Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Оштон чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагынын Кеңеш айылынан салам айтабыз. Кеңештен өзүңүздөр көрүп турган красавчик бир келишкен сындыбат камбардан сатылат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Мына, бизден алыстабаңыздар, акырына чейин көрүңүздөр, туугандар. Аттын мүнөздөмөсүн сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Лайк басууну унутпаңыздар. Камбар маалыматты берет. Камбар, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Камбар? Сиз, ака? Аттын красавчиги чыгат экен бул чыгарылышта, буюрса. Ака, бир зору чыгат, ака. Кабактары келишкен. Өспүрүмбү? Өспүрүм, ака. Өспүрүм деп калдык, эми жашынан баштайлычы. 4 жашар болду. 4 жашар. Алысун эми сайды. Быштыдан асыйга өттүр да. Быштыдан асыйга өттү уже, ака. Жал куйруктары да баягындай суюк экен. Породасы боюнча кандай болду эми мунун? Өзүбүз алып келип үйрөтүп, породасы ушу дончак менен буден деди да, ака. Дончак менен буден. Дончак менен буден деп келди бизгечи. Мына, кабактарын тартып коелу, кабактарыны, көкүрөктөрүнү. Кабагы. Төрт мүчөсү келип калыптыр жаныбардын. Өтө келген, ака. Баягындай. Түшүнгөн адамга өтө күчтүү нерсе. Туяктары таза. Таптаза туяктары, аркалары, жеп ичи, үстү дагы өтө толуу. Моюндары да өтө жоон моюн экен э, мындай билмегени менен. Ушу төштө эми секин аракка бастырчы, үстүлөрүн тартайлычы. Мына, көрүңүздөр, туугандар. Жакса байланышасыздар, өзүңүздөр байкаңыздар, куштугуну көрүңүздөр. Аттын сындысын издегендер байланыша бересиздер. Бул эми породасы кандай деп келди дедиң? Буден менен дончак деп келди, ака. Буден менен дончак деп келди. Дончак деп келди. Эми үйрөтүп, мына, биринчи такасы такалаттык, ака. А, биринчи такасыбы? Такага кандай болду? Туруштары, үйрөнүштөрү кандай? Такага үйрөнүштөрү, эмелери зор, ака. Зорбу? Колго улак көрө элекпи анда? Жок, улак көрө элек. Жаңы келдиби бул? Жаңы келди, ака. Каяктан келди ошондо, Камбар? Мага Ноокаттан келди. Ноокаттан келди. Ноокаттан келди. Бою канча чыгып калат? Бою 1,65 чыгат, ака. 65. Жеп ичине, тени башына жооп бересиң. Жооп, кудай кааласа. Мында бастырчы эми. Кличкасын Жаргак деп койдум, ака. Кайманаты Жаргак. Жаргак экен жаныбар. Жаргак. Жакса байланышасыздар, көрүңүздөр, туугандар. Өзүңүздөр бааны бересиздер. Жеңилдиги кандай анан, жеңилдиги? Өтө жеңил, ака. О, Жеңил. Үстүгө бир коер коеюн, а? Кое бересиңби? Кое берчи. Мына, скоростарды көрүңүздөр, камчысыз эле кетти жаныбар. Азыр кайтарып туруп, мына, Камбар стартта. Мына скорость. Мына, туугандар. Болду, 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 жаныбар. Оозда элпек экен, а, жаныбардын. Оозда жумшак, ака. Оозда жумшак. 60 канчага өлчөп алат дедиң алган? 5ке. 65ке өлчөп алат. 65ке өлчөп. Жаргак деп койдуң. Жаргак. Кайманатты. Колго жоош эле. Жоош. Мындай жеңил. Расул ака. Жаңы аткыла минемин, өзүм тарбиялаймын дегендерге экен да жаныбар, э? Таза нерсе. Эчтеке көрө элек. Тарбиясы келип калыптыр. Тарбиясы келди. Болгону келишинче үйрөттүк. Болгону саратан жемге тойго алып туруп улакка салыш калыптыр да быйыл эми. Ошол эле калды, ака. Эми баасын айтпайсыңбы жаргактын? Жаргактын баасын, ака, 7000 доллар деп коем, Расул ака. 7000 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр, доставкалар болот, а? Зор нерсе, ака, кийин мындай түшүнүп, келип, көрүп, минип алсачы. Минип атыла турган нерсе. Үстүнө келип туруп минип көргөндө башка нерсе деген, а? Зор нерсе, ака. Номерлерди айтып өтсөң. 704 менен. +996 704 менен. 72. 72. 54 18. 54 18 номерине байланышасыздар. Секин бастырып койтун, мына, чыгарылыштын акырында чаткаяктарына тартып коелу, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктадык, туугандар. Жаргакты колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.